Биздин талапкер Шайлообек Атазов, 42 жашта, үй бүлөлүү, 6 баланын атасы. Шайлообек Атазов спорт тармагында өзүн көрсөтүп, өлкөнүн байрагын бир нече жолу желбиреткен замандаштарыбыздын бири. Бокс жана кикбоксинг боюнча өлкөнүн 6 жолку чемпиону, дүйнө чемпиону. Эл аралык мелдештердин бир нече жолку жеңүүчүсү. 2005 жылдан бери бокс жана кикбоксинг боюнча Кыргыз Республикасынын эл аралык класстагы көптөгөн спорт чеберлерин тарбиялап келет. Билими жогорку. Кесиби юрист, экономист. Эмгек жолун 2007 жылы Ош шаардык балдар жана өспүрүмдөр спорт мектебинин директорлугунан баштаган. 2012 жылы Ош тазалык муниципалдык ишканасынын башчысы. 2013-2014 жылдары жүргүнчү транспорт агенттигинин директору. 2010-2015 жыл Ош шаардык кеңешинин депутаты. 2021 жылдын март айынан декабрь айына чейин Жогорку кеңештин 6-чы чакырылышынын депутаты болуп, бир катар мыйзам долбоорлоруна өзгөртүүлөрдү киргизген. Парламентте аз убакыт иштесе да өзүн активдүү көрсөткөн Шайлообек Атазовду эл сөздүн жакшы маанисинде дерзкий депутат деп атап келишет. Биринчи суроодон мына изденип атасыз. Сиз жооп бербен, мына жооп берем деген адам жооп берсин. Чек арадан басып кирип, айылдарды өрттөп, аткылап кетип атканда эч бир жерден уруксат албай туруп биз коргонууга өтүшүбүз керек беле дейм коргоо министрлиги. Азыр сөзүңүздө ковид оорусу бизге көп жылга келди дедиңиз да? Сизге айттыбы канча жылга келген? Депутаттар кечеги токтом менен, кечеги кумтөрдөгү чечим менен тарыхый чечим кабыл алды. Силер укпай атасыңар. Мына майдан бери жазып атам. Жакында биз ушул министрликтин алдынан чыгабыз, бир 30 000 адам. Анан чечесиңер ошол жерде отуруп. Анда эмне мамлекетти кел урдап талкалап кетип кала беришибиз керек эмес. Анткени бетке чабар ачык, тайманбас курч мүнөзү принципиалдуулугу менен айырмаланган Атазов коомдогу эң көйгөйлүү маселелерди көтөрдү. Жол коопсуздугу, элдин жонунан кайыштырылган насыялар, Ош Бишкек жолун оңдоо сыяктуу көйгөйлөр, спорт чеберлерин мотивациялоо. Бишкек шаарынын номер 29 Свердлов 1 мандаттуу шайлоо округу боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине бара жатат. Мен Шайлообек Атазов Бишкек шаарынын номер 29 Свердлов районунан Жогорку Кеңештин депутатына талапкерлигимди койдум. Анткени аталган район эң ири райондорубуздун бири. Свердлов районунда жаңы конуштардын да саны абдан көп. Чоң Чүй каналын туура пайдалануу. Бишкек жылуулук электр борборунан чыккан түтүндүн шаардыктарыбыздын ден соолугуна тийгизген терс таасири, таштанды ташталуучу полигондору көйгөйлөрдүн чечилбей жатканы, таза суу, ирригация системасы, коомдук транспорт маселеси. Ошондой эле шаарыбыздын көчөлөрүндөгү жол көйгөйлөрү. Айтор райондун бардык маселелери менен жакындан таанышмын. Экологиялык коопсуздукту сактоо боюнча Бишкектин абасын булгаган жылуулук электр борбору, автотранспорт жана жеке турак жайлар. Жептен чыккан түтүнгө комплекстүү экспертиза жүргүзүлүшү керек. Шаарда көмүр, күйүүчү отун колдонгон 60 мекемелик котельныйларды көзөмөлдөп, экологияга зыян берүүчү заттарды күйгүзгөн ишканаларга техникалык фильтрлерди орнотуу зарыл. Шаарга электромобилдерди алып келүү, жеке турак жайларды жана жаңы конуштарды газдаштыруу, таштанды полигонунун көйгөйүн чечүү, шаардын коммуналдык инфраструктурасын өнүктүрүү, жаңы конуштарды таза суу менен камсыз кылуу, ирригациялык түйүндөрдү, саркынды сууларды тазалоочу курулмаларды реконструкциялоо, канализациялык жана дренаждык түйүндөр менен камсыздоо. Шаардагы коомдук транспорт. Муниципалдык коомдук транспорт паркы жаңыланып, унаалардын саны көбөйтүлөт. Чет элдик инвесторлорду тартуу менен заманбап автобустарды, троллейбустарды алуу планы бар. Шаардын социалдык маданий өнүгүүсү боюнча мектеп жана мектепке чейинки мекемелерди колдоо, атайын музыкалык, спорттук багыттагы мектептерди көбөйтүү. Бул үчүн парктарга, гүл бакчаларга, спорт аянтчаларына машыгуучу комплекстерди куруу, жаңы футбол талааларын жасоо, веложолдордун узундугун арттыруу керек. Чоң Чүй каналы Кыргызстандагы эң ири ирригациялык канал. 1958 жылы курулуп бүтүп пайдаланууга берилген. Канал Чүй облусунун жана Бишкек шаарынын 35 000 гектар жерин суу менен камсыз кылат. Канал курулгандан бери каралбай калган. Ага жакын жайгашкан турак жайлар жараксыз абалга кептелген. Ошондой эле жашоочулардын да ден соолугуна терс таасирин тийгизип келет. Кыз алдын үйүн бардык жамоодун суу чыгып атат. Анан там тетип учун көрүп атасыздарбы? Аяктан да эсим чыгат, тетип уруп атат. Мын болот. Жайдын күнү өзгөчө күн жагында
Timle ayva ile gök çıktan gidip uyum. Kıştın günü eşik taşı atam. Cevap koysam tap tak ile nım tartı ile tüptörün bari uğra atam. Çalgan kilim silimlerim de sulan kılat. Şunda ile su buğa çeyin gelet çaydın günü. Bu çıkadan gelet. Duvalın bu betine çeyin gelet. Bu lüydü nar iş çağı dağı. Nım tart atta ya. Bunun iş çağı nar çok çağı dağı. Hep de öyle karmak durat. Masele Şaylıubek Atazov'tan programasında. Çoğun çüyü kanalının ciyeklerin bekemdep bitondop çıgı. Kanalın çetine bak daraktardı ciş oturguzu. Biz Çoğunçuy kanalının ceginde duruyoruz. Çoğunçuy kanalını betondoşturumenin biz suunu ekonomdop, dıykandarımızga mol suunu jetkirsek bolot. Andan sırtkarı Çoğunçuy kanalının ceyeklerine baktardı tiksek bolot. Biz Çoğunçuy kanalını betondoşturumenin canındağı turak caylarga tigizip jatkan ziyandoluktu tigizgen tasirini azaytsak degen planımız var. Аталган программа ишке ашса, каналдын суусу 30% үнөмдөлүп, дыйкандар суу менен камсыз болот. Турак жайларга зыяны азайып, ар кандай оорулардын алдын алат. Шаардыктардын эс алуусуна ыңгайлуу аянтча пайда болот. Бишкектен жылына 320 000 тонна таштанды чыгат. Борбордо 1 миллиондон ашык калк жашайт. Жыл сайын 400 000 тонна калдык чыгат. Бул таштандылардын көбү кагаз, картон, айнек, полиэтилен, пластикалык бөтөлкөлөр, тамак аш калдыктары. Алардын 60-70% кайрадан иштетилүүгө жарайт. Экологтор таштанды жайдан 65% метан, 30-35% көмүр кычкыл газы жана башка уулуу заттар чыгарын изилдешкен. Мы находимся на городской мусорке, на Аларчинском санитарном полигоне. Здесь видно, какое количество мусора накопилось за последние 30 лет. Выход из этого ситуации по утилизации мусора я предлагаю построить крупный мусоросжигающий завод по производству тепла и электроэнергии. Мэрия таштанды иштетүүчү завод куруларын убада кылып, бирок ал ишке ашпай келет. Буга чейин Европа өнүктүрүү банкынан бөлүнө турган 22 миллион евронун 10,15 миллиону коротулуп, бирок эч кандай иш жасалган эмес. Таштанды иштетүү боюнча Шайлыубек Атазовтун долбоору. Таштандыны кайра иштетип, андан биогаз алып, жеке турак жайларга жылуулук берүүгө, күнөскана курууга колдонсо болот. Изилдөөлөр боюнча 30 гектар жерге ташталган таштандыдан жылына 1,3 миллиард биогаз алса болот. Бул өлчөмдөгү биогаз жыл сайын саатына 2,5 миллиард мегаватт электр энергиясын иштетип чыгат. Муну менен миңдеген тонна көмүр жана мазут үнөмдөлөт. Биогаздын айлана чөйрөгө тийгизген терс таасири дээрлик жок болгондуктан жылдап үйүлгөн таштандыны жок кылууга болот. Таштандыны кайра иштетип, көмүр жана электр энергиясын үнөмдөп, экологияны коргоп, шаардыктардын ден соолугун сактай алабыз. Бул таштанды ташталуучу полигондо миллиондогон тонна таштандылар ташталат. 45 жылдан ашуун убакыттан бери бул жерге жүктөлүп келинет. Полигондун көйгөйлөрүн чечүүдө кайра иштетүүчү завод куруу планы бизге киргизилди. Бүгүнкү күндө проекттер менен иштеп жатабыз. Инвесторлар менен сүйлөшүүлөр болду. Биздин мамлекетте жогорку бийлик менен сүйлөшүү жолу менен кайра иштетүүчү завод куруу планы бар. Буйруса бул таштанды таштоочу көйгөйлөрдү кайра иштетүүчү завод куруу менен чечүү жолунда турабыз. Азыр биз маселелерди жеринен көрүп жүрөбүз. Жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер катары азыр Ак Тилек конушундагы ички көчөлөрдү көрүп жүрөм. Бул жерде жолдор аябай талкаланган. Дээрлик 30 жылдан бери мына ушундай көчөдө жашап атат. Биздин жашоочуларыбыз жашап аткан экен. Демек бул көчөлөргө көңүл бурулуу мамлекеттик деңгээлде болуш керек. Мен депутат болгондон кийин бул жерлерди эң алдымда азырынча канализация өтүптүр астынан. Эми шагылдаштырып, шагыл төгүп бул жолдорго жакшы шарттарды түзүшүбүз керек. Бийликке тартип, шаарга тазалык ураанын бекем карманган талапкер Шайлыубек Атазовдун шайлоочулары менен жолугушуулары жандуу жана жогорку деңгээлде өтүп жатат. Келген элдин агымы да өсүп, суроо жоопторудо көп көйгөйлөр ачыкталууда. Посмотрев тех людей, кандидатов, которые выдвигают себя, отдал предпочтение Шайлыубек Атазову.
Шайлоо Атазов 3 айдын ичинде эл үчүн көп, мамлекеттин көп жакшы маселелерди көтөрдү. Бизге патриот кыргыз жерин, элин, ушул мамлекетибизди түптөп элге кызмат кылып, шаарыбызга кызмат кылып, районубузга кызмат кылган Шайлообек Атазов татыктуу кандидат керек. Микрофонго барып көйгөйдү айтып турган депутаттар керек. Ал ким? Шайлообекти мен эмне үчүн тандадым? Көп зор жумуштарды элге кызмат кылып берет. Сүйлөгөн сөзүн караганда мен өзүм жаш кезимди элестетип Шайлообекте жигит керек. Дайыма талашып турган депутат бол, ошондо Свердловский гана райондук эмес, Кыргызстандыкы да болот. Өткүр иштеген бала экен. Анан бетке айтат экен аябай. Коркуу сезим жок болуп кетти. Атазов келет дегенде бутумда бөлөш шашып келди. Министрлерден баарына суроо берген адам ушул эле болду. Ушундай адамдар болсочу, биз бөлүнгөбүз. Шайлообек Атазов, номер 12. Бийликке тартип, шаарга тазалык.